Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр, туугандар, ушул тору кашка өспүрүм сатылат. Полторашка экен, туугандар, келгенине 10 күн болуптур. Тай бир аз азообураак, туугандар, колго жаңы эми көнө баштады. Буту, колу таза келди, буттары шишиген, сыйрылган жерлери жок, туугандар. Мүчө башы баардыгы жайында, буюрса, азыр бир бир көрсөңөр болот. Эми тай баягы өзүнө келип оңоло баштаптыр. Срочный баа дейт, туугандар. Баасы 115 000 болот экен, бир аз кемин кылып беребиз дейт. Мына, көкүрөк, бут баардыгы таза, бою 1,48 сантиметр экен, туугандар, 1,50ге аз маз жетпей калат дейт, 1,48 экен. Жеп ичишине, ден соолугуна жооп экен, туугандар. Мына, алып калыңыздар, туугандар, 115 000, кичине кеми бар экен, сурайт кезиңер ал жагын. Тай эми баягы өзүнө келе баштаптыр Россиядан келгенден бери. Дареги Аксыда, туугандар. Арка чаткаяк соорулар баардыгы жакшы. Буюрса, кимге макул келсе, туугандар, номерлерин алдынан калтырабыз, кемин сурап, номерлерге байланышка чыксаңар болот, туугандар. Дареги Аксы району, Кербен шаарында. Мына, Россиядан келген кулундун бааларына ылайыктап эле ошондой эле баа коюп дейт. Сын сыпаты мына өзүңүздөр көрүп тургандай, туугандар, жылкы эми оңолуп баштады дейт. Мына, бүгүнкү чыгарылышта, туугандар, ушул тору кашка тай болду.